түшүнүктүү кылып айтып берсеңиз. Ал эми мындай да, ар бир адам ачылуусу өз аркылуу болот да. Анан бирөө үйрөтүп, сен мындай кыл, тигиндей кыл деген ал билбейм, ал кандай болуп калат да. Ар бир адам өзүнүн ички сезими менен сезиш керек да. Ар бир адамдын энергетикалык жыштыгы ар башкача да. Мисалы үчүн сиз кимди мисалы үчүн пир тутасыз да өзүңүздүн жашооңузда. Мүмкүн сиз бир устатыңыз бар да, дайыма сизге келип бир нерселерди аян берип жүргөн, же болбосо бир маалыматтарды сизге берип атабы, бир нерсени сезет да адам өзүчү. Мындай духовный жолдо жүргөн адамчы. Анткени духовный жолдо жүргөн адам бул жанагы ички медерлери кыймылдап, уже жыштыктар рабочий состояниеге келип калганда ошондон адам анан бир нерсе жетишпегендей болуп, бир нерсени сезип, анан сиз өзүңүздүн немеңизди ал айырмасы жок да. Сиз чоң атаңызды пир тутасызбы, жайсаң атаныбы, манас атаныбы, же бир пайгамбарлардын бирөөнбү, же ушундай ал айырмасы жок. Ошо кимди сиз өзүңүздүн немеңизге, жүрөгүңүзгө кабыл алып, туура кабыл алсаңыз, ошону ошол аркылуу байланышка чыкканга аракет кылып, өзүңүздүн өнүгүүңүздү алдыга жылдыра беришиңиз керек да. Анан эми туура мындай ар кандай маалыматтар алып, жанагындай устаттардан сөздөрдү уккан жакшы. Бирок ошонун баарын өзүң анализдеп, таразалап, кимдики туура, кимдики туура эмес, сенин жолуң кандай, башканын жолу кандай, ошого жараса адам өзүң жыйынтык чыгарышың керек да. Кандай жолго түшүшүң керек сен. Азыр ошондой оттуу доор деген ошондой экен. Ар бир адам менен дейт, индивидуально жекече иштеп жатабыз дейт да. Мисалы үчүн бүт баардык илимдер дагы, маалыматтардын баары кайыптан келет экен бизгечи. Кайып менен катуунун экөөнүн айырмасы жок дейт да. Кайып бир эле кыргыздарга көбүрөөк маалымат берет же дүйнө жүзүнө баарына берет? Баарына берет. Бүт ар бир улутта өзүнүн ошондой немелери бар. Касиеттери ачылып калган адамдар бар да. Ошолор аркылуу кыргыз кылды берип койсо, анан бизди башкалар түшүнбөйт, анан алар эмне түшүнбөй калышат да, мисалы үчүн. Ошон үчүн бар дейт, баардык улуттарда бар дейт. Илгери деле пайгамбарлар ар улуттан чыккан, мисалы үчүн олиялар, ушундай улуу адамдар бар ар кайсы улуттан чыгып, баарын эле бирдей көрөт да Кудай Таала баарыбызды. А бирок кыргыздарда дейт, эмне үчүн касиет ушундай жандуу акыбалда калып калган. Кыргыздар эмне үчүн башкача улутсуңар деп айтылат го. Ошонун баары дейт, силердин араңарда бир убакта дейт, Манас ата жашап кеткен дейт да. Ал Манас ата өзүнүн бүт үйүр тобу менен келген. Ал жалгыз келген эмес дейт. Чоролору, Кошой, Бакай, немелердин баары, Каныке, Аруке, тиги Айчурак апалардын баары булар. Ар биринин өзүнүн касиети болгон да. Анан ошолордун баары келип, анан кийин бир убакта иш аткарып кетишкен да. Анан жана кыргыздарда көбүрөөк касиеттин калып калган себеби ошол Манас атанын гени дейт. Ошол убакта жашаган аруулардын гениндеги касиеттер силердин каныңарда калды дейт кыргыздарда. Ошон үчүн кыргыздарга ушундай теманы айтканда кызыгып, ошого бат эле ынанып, көнүп, башка улуттарга караганда силер ошондой бир башкачараак немесиңер дейт. Ал мактангандык эмес. А просто бул болгон нерсе да, ошол убакта болгон. Манас ата келип жашап кеткен биздин арабызда. Бирок Манас аталар аябагандай ааламдык масштабтагы чоң немелер жасап кеткен. Неме депчи могу ааламдын программасы, мына келечекте эмне болору, бул мезгил сабактарында аябай сонун айтылган. Мисалы ошол бир эле жанагы немени десеңиз, 11-томдо айткан сыр найзаларды да атпайсызбы? Мындайча айтканда азыр адамзат илим издеп атат, баары эле кыйын болуп атат, бирок ал эч нерсени ачыш эле экен да, аалам үчүн бала экен. Эми ошолор жөнүндө айтсаңыз, биз кантип ачабыз, же жөн эле дагы бала башат көтөрөбүзбү? Эми өнүгүүнүн эки түрү бар да. Акыл эсти, илим жагынан өнүгүү, илим жагынан өнүгүү. Анан кийин руханий жактан өнүгүү да. Бирок ошол эки өнүгүү параллельно кетсе, биринен бири артта калбай,
Вот ошол туура экен да. Анан жалаң эле илим жагынан өнүгөр, анан кийин руханий жак, духовный жак унутта калса, ал алыска бара албайт дейт да, өзүнүн чегине чейин. Определенный неме бар да, бизге берилген мүмкүнчүлүк бар да жер дүйнөсүнө. Катуу дүйнөнүн немеси аябай аз да, мүмкүнчүлүгү. Жука дүйнө. Вот ошол жука дүйнөдөгү мүмкүнчүлүктү татыш үчүн адам өзүнүн сезиминде, ички дүйнөсүндө, жан дүйнөсүндө, рухунда, энергиясында болгон касиеттерди ойготуш керек экен да. Бул уже руханий өнүгүү да. Вот ошол эки өнүгүү параллельно бири-биринен артта калбай тең кеткенде, анан ошондо өнүгүү туура жолго түшөт дейт да. А илим да берип атыр да. Илимди дагы Кудай Таала ошол кайыптан келет экен. Жана илимпоз адамдар, мисалы үчүн Ньютонду алсак, ага кандай келген дейт да, Ньютонго дейт, аңдын пири куланчы деген пир бар экен да. Ал пир гравитацияны кармап турат экен да. Ай менен күндүн тартылуусун, биз деле жерге тартылып турабыз да, өзүбүз учуп кетип калбайбыз. Куласак эле кайра жерге түшүп атпайбызбы? Ошол дейт Ньютон жаткан дейт, эмитип алманын астында жатты да. Жатса бир алма келип жерге топ өтүп түшөт да. Тиги таң калат, эмнеге ылдый түштү бул дейт да. Мейли үзүлдү. Анан нары көздөй кетип калбайбы? Эмче көрүм? Вот ошол дээр сезимине ошол суроону салды да. Именно ошол аңдын пири куланчы келип анан ал жанагы бүткүл дүйнөлүк тартылуу законун ачкан да, гравитациялык законду. Ушундай бүт илимдердин баары ааламдан келет экен. Ар бир илимпозбу, айтуучубу, оолуябы, пайгамбарбы, жазуучубу ушундай касиет алып жүргөндөрдүн дейт, көрүнбөгөн ааламда устаттары болот экен да. Мисалы үчүн Атамгүлгө Жайсаң ата Шайдыбот ата жаздырып атыр. Бирки Бүү Мариям эжеге Жайсаң ата жаздырып атыр. Ушундай көрдүңүзбү? Эми ошол бүт баардык илими дагы, баардык маалыматтардын баары кайыптан келет дейт. Бирок алар билет дейт. Кайсыл убакта, кимге, кайсыл жерден, канчалык көлөмдө бериш керек ошол маалыматты. Вот ошол берилген маалыматты биз сиңирип алабызбы, түшүнөбүзбү? Ошого жараша анан кийин убакыт сааты келгенде анан түшүрүп турат экен да илимдердин баарын. Мисалы үчүн мына мезгил сабактары жазылбадыбы? Бул мезгил сабактары ошо 90-жылдын аягынан бери 30 жылда болуп калды. Эмне үчүн ошол мурда эмне үчүн берген жок? Мурда биринчиден дейт, силердин акыл эсиңер, анан кийин жан дүйнөңөр аны кабыл алганга даяр эмес болчу дейт. Экинчиден, мына 2012-жылы зор кубулуштар болбоду, жанагы галактикалык тогошуу биринчиден. Анан экинчиден биз 3-миң жылдыктын башталышы менен дейт, биздин галактика ааламдык улуу кемердин жыш толкунунун зонасына уже кирдиңер дейт да. Ошого силерди даярдаш үчүн жанагы галактикалык тогошууга бул маалыматтар уже түшүрө баштаганда биз 12-жылга чейин ошону үйрөнүп билип, ошол жанагы даяр болуп калыш. Жана 246 күн бизге келген энергияларды кабыл алганга биз даяр болуп калыш керек болчу да. Бирок ага биз даяр болбой калдык, жетишпей калдык. 365 мени жүрөбүз. Анан ошол себептен бул маалыматтар келе баштаган да. Эми мындан ары эми ушул илимди жакшылап үйрөнүп, өзүбүздүн немебизди жашоо турмушубузду, кыймыл аракетибизди, иштерибиздин баарын ушул илимдер аркылуу жолго салсак, значит биз туура жолдо болобуз да. Адамзаттын бул китептерде ошол 4100 жылга чейин берилет да. Эмне үчүн 4100 жылга чейин? 4100 жылда анагы китептерде айтылган кыямат кайым болот экен да. Кыямат кайым деген ал жана элмар жана күйүп кетип, анан жок болуп кетип, кайра ойгонуп кетип, андай эмес дейт да. Биз просто ааламдык улуу кемердин эң кууш моюнунан өтөт экенбиз да. Ал жерде энергия ушунчалык күчтүү дейт да. Арге кичекей эле сомненияң болсо, же болбосо коркуу сезимиң, же терс энергияң болсо дейт, аны өтө албайсың дейт да. Ошого барганча тим эле биз идеальный болуп тазаланышыбыз керек экен да. Арда жана мүмкүн 1000 градус, мүмкүн 5000 градус, даже күндөн да кызык температура өтүш керек экен да. Ошого биздин тулкубуз, дене тулкубуз, рух энергия баары ошого даяр болуш керек экен. Ошол отко кирип кайра чыкканда
өлбөй калыш керек экен, мындайча айтканда. Отошого даяр болуш. Айтып атпайбы? Теряйте качество, теряйте количество дейт да. Мисалы үчүн азыр жердин бетинде 6 миллиард адам жашап атса, вот ошол немеден өткөндө мүмкүн 1,5 миллиардда калат. Мүмкүн андан да аз калабы. Ошон үчүн качествоңар канчалык таза болсо, ошо саныңар өткөн көбүрөөгүн өтөсүңөр дейт да. Анан алтын доор вот ошодон өткөндөн кийин анан башталат. Ал убакта уже биз уже башкача состояние болуп калабыз, уже ушунчалык аруу таза сүйлөшпөйбүз, уже биз телепатия менен сүйлөшөбүз, сезимдердин беле кайыпка дейт оңой эле чыгып, кайра келип, тиякт менен байланыш, илимдерди алганга ушундай мүмкүнчүлүктөр болот экен да. Алтын доор деген ар ким ар кандай айтып берет го, алтын доор деген ошол экен да. Жанагы ушунчалык сыноодон өтүшүбүз керек экен мындайча айтканда. Бул китептердин баарында ошондой айтылган. Бирок ал убакта салыштырмалуу түрдө ошол убакта жашаган адамдардын аң сезимине, акыл эсине жараша гана салыштырмалуу түрдө берип койгон. Тозок бейиш, анан кийин сурак, анан тиги буу деп ушундай бар. Анын баардык механизмдери медерлердин касиеттери менен түшүнсөңүз болот да. Медерлериңизди канчалык тазаласаңыз, канчалык майдаласаңыз, канчалык аруласаңыз, ал жок. Өткөнгө оңоюраак болот экен. Бир аз өчүрүп